Робот FC лигасында чемпион болгон Ырыскелди Дүйшеев Кыргыздар уже номер 1 деп подкасттарда айтып атышат да. финалга чыкканда сен травма менен чыккан экенсиң. Задний крестообразный связкабыз үзүлгөн экен да. Жеңилип кала жаздаган учурда болдуң беле. Кореец менен урушканда колуман кимура тартып кеткен, бирок колум үзүлүп кетсе дагы багынбайм деген настрой болгон да. Ата энең эмне деп атышат? Не кереги бар? Андан көрөчү эле күрөш. Бала чак кезиң боюнча. Бир тууган агам ММАге барат эле да. Көз кичине урушуп аттык эле, бир карасам мен жерде жаттым да. Мындай кан кетип аттыр. Азыр ошондо биринчи жолу айтасыңбы? Ата энең азыр эми биринчи жолу болуп кетеби? Бул жакта атам бойлорго чыгарбайт болчу да. 2021-жылы ошо Москвага кеткенбиз да. Барып ошо стройкада эле иштейт элек. Беттешкенде ошо чеченби, башка улуттагы байестер, Дагестандагылар айтат да, кыргыздар до конца урушасыңар. Бул биздин тарыхыбыз менен байланыштуу деп ойлойсуңбу? Ошо тарыхыбыз менен байланыштуу деп ойлойм го. Bizde sonun batırlar var. Futbol, cana spor dayançalar. Çoğun soda borborun, çoğun seyir bakça. Sizin kıyallarınız kalayıp kurulgan güç rayon Vostok. Sen БРК Груп. Ишмердүүлүк лицензияланган. Салам алейкум достор, бул Мирзаматов влог. Көптөн бери спорт темасында подкаст чыкпай калган болчу. Буюрса YouTube'дан өзгөчө конокто алып чыктым. Жакында эле Робот FC лигасында чемпион болгон Ырыскелди Дүйшеев. Ырыскелди, кош келдиң. Рахмат жоңдолок майке. Ырыскелдинин рекорду боюнча айтып кетейин. 13 жеңиш, 0 жеңилүү, 8 сабмишн менен жеңиш жана 3 нокаут менен. Сабмишн деген бул удушающий же болевой приемдерин уткандай, Кандайсың? Менде бар жакшы. Не жөнүндө маектешели? Бул эрет сиз суроо бергениңизге жооп бере бересиз. Японист туттуң, финалдан. Ооба. Чемпионский бойдо ошо япониялык неме Шин Харагучи деген менен беттешип, Харагучи. Шин Харагучи деген менен беттешип титулду утуп алдык да чемпионский бойдо. Кандай болду? Жакшы, ошо көптөн бери даярданып ошо кайсы бир организациянын чемпиону бололу деген ниетибиз бар болчу, ошо ниетибизге жеттик да. Негизи ММАдын акыбалы кандай азыр Кыргызстанда? Сен үчүн кандай кыйынчылыктар же болбосо кандай мүмкүнчүлүктөрдү көрүп алдың? ММАнын азыр абалы өтө жакшы. Мына Кыргызстандагы байестердин уровени өтө жакшы. Мына казак туугандар, өзбек туугандар да эле уже признавать этип атат да, уже Центральный Азияда кыргыздар уже номер 1 деп Инстаграмдан көрүп калтабыз өздөрү ушундай подкасттарда айтып атышат да. Кыргызстан номер 1, кайсы гана организация болсун уже чемпиондору бар депчи. Ryzen'да чемпионубуз бар, ACA'де чемпионубуз бар, Brave'де дагы мени эстен чыгып атат, башка көп UFC'де бар. UFC'де деле бар. Ушу бардык, почти бардык чоң организацияларда чемпиондорубуз бар да уже. Өзүң каяктан болосуң? Канчанчы жылкысың? Канча бир Мен- туугансыңар? Ош областынан Кара-Суу районуна баягы Жылкелди деген айылында төрөлгөм 2001-жылы, 21 сентябрда. Үй бүлөдө 4 тууганбыз. Бир эжем бар, Эки байкең. эки байкем бар. Эң кичүүсү мен да үйдө. Эркет айсын турбайсыңбы? Ооба. Кайсы жерде окугансың? Ошол айылда эле Токтомуса Алимбеков деген мектепте 11 класска дейин билим алганбыз. 11 класс бүтүрүп, Кийин Ошто юридический институтка тапшырганбыз. Ошол жерде азыр коллежди дагы университетти дагы бүттүк да уже. Бизде достор сюрприз болот. Буюрса бир аз сен жөнүндө маектешип, балким бул жака дагы сюрприз конокту да чакырып койсок болот. Ооба, сөзсүз. Дагы эмнелер? Менин билишим боюнча сен ошол 20-21 жылы өзүң бир чечим алып туруп, башка мамлекетке учуп кеткенсиң. Ооба. 2021-жылы ошо Москвага кеткенбиз да. Неге? Өзүнүн негизги максатым ушу ММАге чыгып, опыт алып келүү болгон да, ошол жактан карьера кылам депчи. Бул жакта атам бойлорго чыгарбайт болчу да ММАгечи. Вообще күрөшсөң күрөш, бойго чыкпайсың депчи. Ал жака иштейм деп
Жылтолоп па? Иштегенче бирок ишти дагы кылат элек, тренировканы дагы, анан ошондой любительский бойлорго дагы чыгат элек да. Кандай иш кылат элең? Кандай жумушка кирдиң барып? Барып ошо стройкада эле иштейт элек. Стройкада 9-дан 6-га дейин болчу. Ошо 6-дан кийин убакыт кенен болчу да тренировкагачы. Ошо бир маал кылат болчук да. Россияга чейин деле бирок машыгып жүргөнсүң да. Россияга чейин бул жакта биринчи ушул 2015-жылы же 2016 экен ошондо барганмын да. Алыш спорт комплексине, самбо, спортивный самбочу. Ошол жерде 8-9 айдай жүрүп, самбодо анча соревнованиялар болбойт экен да, аз экен. Анан биз экинчи этажында кылчубуз, андай ылдый көрүнүчү да бизге. Ошол жерден карасак вольная борьба, греко-римская борьба дагы ошол жерде кылат эле. Анан карайбыз, вольниктер ошо айына 2 жолудан соревнование болуп турат да, тез. Анан бизде соревнование болбойт. Анан мен өтө мындай мелдешке чыккым келет эле да, тезчи. Анан ошентип самбодо анча турнир болбой, анан вольная борьбага өтүп кеткем. Ошол жакшы болгон экен вольная борьбага өтүп. Азыр мага өтө жакшы пайдасы тиеп атат да вольная борьбанын именно. 14 жашта болуп каласыңбы? 14 жашыңдабы? 14-15 жашында баштагам да. Боевой самбо менен. Жок, спортивный самбо менен. Спортивный самбо. Спортивный самбо менен баштап, анан кийин вольная борьбага өтүп, вольная борьбада жакшы эле күрөштүм, жакшы тренировка кылдык. Эгем Назар деген тренерибиз бар болчу, ошол өзү карап жакшы үйрөткөн да. Залга эч ким келбесе дагы келип экөөбүз күрөшүп, подкачка кылып кетчүбүз да. Канат, турник, дополнительный упражнениялар кылып болчу көбүрөөк. Негизи фундаментиң ошондо болуптур да, Ооба. күрөшүү жагынан. Ооба. Анан ошол мен түшүнгөнүмө караганда көбүрөөк турнирге катышкың келип туруп, ошол Вольная борьбага өтүп кеткенмин да, эркин күрөшкөчү. Кийин бара ал дагы жетпей калды. Кийин ошол айылда агаларыбыз бар болчу да, алар ММАге чыгат. Ошолорду көрүп мен кызыгат элем да, ошолорго окшоп ушундай болсом депчи. Ошолорду дагы бир себеп болду да. Мен бир тууган агам дагы ММА менен машыгып любительский бойлорго чыгат эле. Ошону дагы көрүп мен дагы ошо ММАге кызыккам да. Кызыгып ошол 2020-жылы ошо Атаман спорт клубуна баргам. Ошо Полот Урматбек уулу деген тренердин колунда. Ал жакта ошо грэплинг үйрөнөм деп баргам да биринчи. Ага дер ошо грэплинг кылат элек, ошо бир тууган агам менен, айылдагылар менен ошо спортивный самбодо да партер күрөшөт элек да, ошондо мындай фундамент бар эле да партерден. Агайдын колуна келип бир ай тренировка кылганбыз. Бир айдан кийин чемпионат Кыргызстан болгон да. Ошого командабыз менен келгенбиз. 66 килограммда мындай юниорлор арасында 18-20 жаштар арасында чемпион болгом да. Ага дер ошо 4-5 жолу грэплингден турнирлерге чыкканмын. Биринчи чемпионатка келгенде эле чемпион болгом да. Ошо насчет вольной борьбы деп ойлойм. Эркин күрөшүнүн пайдасы тиген ошондо. Спортивный самбодо болдуң бирок. Спортивный самбодо да болгом. Жакшы, ошондо бир неме болуптур да, ошондо бир чоң бир илхам, бир чечим келген окшойт ичиңден. Профессионально кылам окшойт дегендей. Ооба. Өзү негизи ушу биринчи спортко келгенде эле уже сезгем да, мен ушу неме профессионально кылам, чоң ареналарга чыгам деп ниет кылгам да. Негедир биздин спортсмендер, ошол эле файтерлер, ММАга катышкандар Россияга барып, стройка менен бирге машыгуу кылып туруп, кийин профессиональный боец болуп кетишет экен да. Ооба. Бул стандарттык жол окшойт биздикилерге. Ооба, көп боецтер ошол Россияда, Москвада баягы өзүнүн карьерасын кылышкан да. Ошол жакта, ал жакта конкуренция жакшы, залдар көп, турнирлер көп, мындай опталып, тез эле опталып, жакшы уровеньге чыксаң болот да. Бизде деле жакшы, просто бизде турнирлер азыраак болот да. Ал жакта жума сайын чыга бересиң. Сандын артынан сапат келет да. Канчалык
болгондо күчтүү соперниктер менен таңдаштар менен чыккандан кийин тажрыйба алып Ал жакта мындай көп улуттуу өлкө го Россия. Ошо дагестанецтер бар, чечен, тажик, өзбек туугандар. Ошолор менен мындай күчтүү балдар менен залда спаррингде парада турасың. Же ошо соревнованияларда мындай беттешип каласың да, ошондо жакшы опыт аласың да. Так бизде Ошто ошо турнир кичине азыраак болот эле. Бишкекте деле тез болуп, балдар жакшы өссү да Бишкектен. Азыр сен айтып кеттиң го, Байкинг бир тууган Байкингдан ошол машыгууга ММА кызыгып жүргөн экен эле депчи. Ошону көрүп сен дагы кызыгып кеткенсиң. Жаш айырмаңар канча? 2 жаш. 2 жаш. Ага. Жакын эле турабы? Жакын почти мындай. Достой эле өскөнбүз экөөбүз. Күрөшөп элеңер? Күрөшүп, урушуп, мушташып чоңойгонбуз да. Ал эмне кылат азыр? Ал азыр Америкада эмгектенип атат. Иштеп жүрөт. Файтер эмес, клубтарда эмес. Жок, файтер эмес азыр. Азыр ошо мага возможность кылып атат да, көбүрөөк сен чыг эми деп. До конца чоң ареналарда көрөйлү сени деп. Көрөк машык, спонсоруң болуп берейин деп атабы? Эми спонсор дагы чынында. Түшүнүктүү. Ушул темага бир аз кийинирээк кайтабыз окшойт. Ошол жак кызыктуу экен. Кантип айланып барып ошол спортивный самбо, кийин күрөшкө келгениң боюнча мен бир аз изилдөө жүргөнүңүздүн негизинде билем, ошол 8-класска чейин ким түрткү болгондор боюнча билем, ошол эле атаң же абаң. Ал темага кийинчерээк кайтабыз. Бул өзүң баягы жеке темаң болгон үчүнчү. Ага чейин акыркы бой боюнча сүйлөшүп кетсек, мисалы Road FC деген, мисалы мен мындай күтпөй туруп эле көрүп калдым дедимби? Негизинен Кореяда популярдуу эле лига окшойт, популярдуу промоушн окшойт. Ооба, Кореяда жакшы лигалардын бири да. Башка дагы лигалар чыгып атат дагы бир Black Combat деген биздин боецтер, агабыз Адилет Нурматов, досубуз Данияр Тойчубек уулу, дагы Руслан Амуев деген боецтер ошол жакта беттешип атат да. Условиялары дагы жакшы экен. Адилет Нурматов баягы ачкичемби? Бир сакалчан болгон. Ооба. Нокаут менен уткан, нокдаун менен. Нокаут менен уткан. Нокаут менен. Буюрса ошол спортчулар менен дагы биз маек кылган аракетинебиз. Бул өзгөчө бир плейлист дегенди деп ойлоп атам. Биздин мушкерлер боюнча, мушкерлердин жолу боюнча эмне дегенде, мушкерлер азыр биздин желекти дүйнөдө абдан сонун желбиретип келип атышат. Кыргызстандын эң күчтүү промо акциясын биздин ошол ММАщиктер кылып келип атышат да. Ошол эле Валентин Шевченко, Мыктыбек Оролбай, ACA'дан ким? Мырзабек. Жакшылык Мырзабеков. Сени көрдүм Кореядан барып, финалда барып куралып келгениңди. Анан бул тема өзгөчө бир тема болот окшойт деп ойлоп атам биздин подкастыбызда, подкаст каналыбызда. Ооба. Сөзсүз алсаңыздар жакшы болот алардан дагы. Road FC'ге финалга чыкканда сен травма менен чыккан экенсиң. Ооба. Мен аны бүгүн кече изилдөө негизинде билгенден кийин эле башынан көрүп чыктым ошол бойдучу. Ошондо билинди да, айтяттык менен күрөшүп, айтяттык менен мушташатканыңдычы. Башына көргөндө билинген жок эле. Кара күч менен алгандай эле сезилди да. Көрсө айтяттык менен ошо тизең ооруган үчүн көп неме кылып атсың да. Өзү бул травманы 1 жыл 3 ай мурун алганбыз, 1 жыл 3 ай болуп калды. Ошо Road FC лигасынын гран-присинде элем да мен, 63 килограммда. Биринчи беттешүүбүздө ошол Шин Харагучинин агасы, Бир тууган агасы Акира Харагучи менен беттешкенмин да. Ал ошо аны уткандан кийин экинчи беттешке даярданып атып ушул жаракатты алып калдык да, случайно залда элечи. Каякта? Бул жакта? Ошто. Ошол травмабыз айыкпай, задний крестообразный связкабыз үзүлгөн экен да биздин. Анан жакшы болуп калат же ошо гран-приге чыгып калышыбыз мүмкүн деп ойлодук да, операция кылдырбайчы ошол моментте. Анан бул айыкпай калды ага чейинчи. Анан турнир мени гран-приден чыгарышты, мен баса алып чуркай албайт элем да. Чыгарып анан биз жүрдүк, убакыт өттү. Анан бул мен кичине тренировка кылып баштадым. Катуу тренировка чуркабайм, бирок ушундай отработка кылам, барбан приемдорун. Ошентип атаган EFC организациясы бар да Кыргызстанда. Ошол грэплингден гран-при өткөрүп калды 71 килограммда. Анан уже биздин
Менин да сүрөтүмдү койду, анан Кыргызстандагы алдыңкы мушкерлердин сүрөттөрүн коюп афишасын чыгарышты да. Гран-при деп. Анан мен күрөшкүм келди, аябай травмам бар. Агай дагы барып абайлап күрөшүп келе берейли деп. Анан келип күрөштүк. Күрөшсөм уже кыйла жакшы да, мен чемпион болдум. Бирок кичине ошо жаракат кыйнады ошол жерде да, мындай уруп. Анан ошодон кийин сразу операция кылдыргым келбеди да. Ошондо эле операция кылырайык деп аттык эле. 1-2 беттеш өткөзүп, анан ушу жаракатты көрсөтөбүз деп. Азыр ошодон бери деле бир 9 ай өтүп кетти да. Эми мына январда уже операция кылдырабыз да, жаңы жылдан кийин. Ошол будан кийинки беттеште ошо кореец менен болгон беттешибиз. Ошондо да ушу жаракат менен чыктык да. Көп жакшы темп берип чуркасаң, мындай аксап калчумун да, кадимкидей өзүмө билинет болчу. Оорупчу. Ушул травма менен ошо 3 турнир уттук да, жакшы. Ошол гран-прини, анан Кореяда ошо Ротесиде бир кореецти уттук, анан ушул чемпионский бойдо уттук да. Буюрса ушул травманы айыктырып, кийинки беттештерге ошо өзүбүздү жакшы көрсөтөбүз буюрса. Баягы беттешке чыкканда эле ооруп аткан болчу да. Ооба, мындай. Аны биле беле атаңдаш? Жок. Кореецтерчи? Жок, билбейт болчу. Билбейт беле. Ошол биз өзүбүз, анан командабыз билет эле да. Мен ошол бойлорду көргөндө, UFC'ни да көргөндө, мына AC же мына чемпиондук бойлорду көрүп атканда көбүнчө баягы тренерский угулдагы маек немелер, кеңештер, айтып турган нерселер көп ишке жарайт экен да. Мисалы кылып атканда азыр этият кыл, азыр оодарышы мүмкүн деген сөздөр угуп аттым да. Ошол жардам берип атты. Канчалык ошонун мааниси бар? Бир мушкер үчүн тренерский отделде баягы кеңеш берген адамдын тажрыйбасы канчалык маанилүү деп ойлойсуң? Бул өтө маанилүү негизи. Чыкканда жакшы, мындай күчтүү адам болбосо артыңда, беттешке чыкканда да мындай мандаж болосуң да. Сени ченген адамдар турса, мындай духуңдагы жүз болот дегендей, жакшы чыгып, жакшы беттеш көрсөтөсүң да, артыңда жакшы адамдар турсачы угулуңда. Ошол айткан сөздөрүн да угуп, ошолордун айткандарын кылып иштейсиң да. Сен менин ошибкамы мен өзүм билбей калышым мүмкүн да бойдочу. Мындай сырттан карап турган адамга билинет го ошибкалар. Ошо ошибкаларды айтып турат да, колуң түшүп калса көтөр деп. Ошондой. Мүмкүнчүлүктөрдү деле көрүп калышы мүмкүн. Ооба, мүмкүнчүлүктөрдү көрүп калышы мүмкүн. Биз байкабаганчы. Чыкканда өзүң настрой кандай эле? Психологиядагы абдан маанилүү роль ийго. Ооба. Психологически даяр болсоң, беттешке чыкканда жеңилесиң да, 100%. Психологически даяр болуш керек да постоянно. Настрой күчтүү эле болчу экен да. Настрой жакшы. Мен ошол травмам бар эле, бирок сөзсүз алып кетем ушул поясты деп. Агайларым деле билет, ушул поясты алып коюп, анан операция кылдырайлы деп кеңешкенбиз да. Ушул чемпионский бойду сөзсүз утуп, анан эс алабыз биротоло операция кылдырганча депчи. Өзүңө эмне деп аттың? Азыр чыдап эле коеюн дедиңби же кандай бир өзүң ичиң менен өзүң бир сүйлөшүү жүргүзсөң керек ошол учурда. Кандай болсо дагы ушул титулду алып кетем деген настрой болду да мендечи. Не болсо дагы, короче, беттешке чейин дагы көп травмалар алып калатын да. Колумдан, кабыргаларымдан мындай кичине проблемалар болот да. Ошого карабастан жакшылап беттешке чейин дагы грипп болуп ооруду. Корея өтө суук экен да азыр кышында. Ал жакта дагы кичине суук өтүп калды кичине. Бирок не болсо дагы чыгып ошол чемпионский пояс алып келем деген настрой бар эле да. Кудайдан сурап, Алла Таала берди, жеңишти. Баягындай божомол бар го, мисалы
спортко көп баргандар агрессивдүү болушат. Мисалы үйдөгү баягы жаңжалаңдар кабарлардан көп чыгат атпайбы? Мисалы жубайын өлтүрүп кетиптир, тигиндей кылып кетиптир дегенчи. Ошолор деле мисалы машыгууларды көргөн үчүн, машыгууларга барган үчүн деген ойлор бар экен. Ошол боюнча сенин пикириң кандай? Мен ушу ММА тармагында жүргөн байестердин көбүн билем да, көбүн тааныйм, досторум болот, агалар, зинелер болот, баары мындай өтө простой, кичпейил балдар да. Ал адамдын өзүнөн болот агрессиясы. ММАдеги спортсмендердин деле агрессивдүүлөр болушу мүмкүн, бирок өтө эле аз да, мен билишим боюнча. Ал адамдын өзүнөн деп ойлойм. Мен да ошол боюнча өзүм оюмду айтып кетейин. Менин оюмча үй бүлөлүк зомбулук көрсөткөн адам бул күчсүз адам деп ойлойм. Чыныгы баягы тартип менен, дисциплина менен машыгып жүргөн адам бул күчтүү адамдар. Буга эрк керек, буга тартип керек, дисциплина керек, аракет керек. Анан ушунчалык мээнет кылып туруп анан өзү жеңе алган адам бирөөгө зомбулук кылбайт го деп ойлойм да. Ооба. Бул жада калса болгондо дагы эң жакын адамына, ошол эле үй бүлөсүн бирге жараткан адамына, ошол эле жубайына, өзүнүн карындаштарына, аларга мындай жамандык кылбайт го деп ойлойм. Ушунча мээнет кылып аткан адам бул өзүнү чыныгы эркен адам го дейм да. Ушунчалык дисциплина кылып алган адамчы. Мисалы мен зыян сапаттарым болушу мүмкүн. Балким ошол эле бул нерсени көп айтпайм. Мисалы азыр чегүүнү таштайм деп атам да. Сөзсүз таштайм. Бул бир күчсүздүк деп ойлойм. Бирок сен мисалы тартип жүрөсүң, жаман сапаттарың, ушундай адаттарың жок. Чыныгы күч ошодого деп ойлоп кетем. Жана ошол эле UFC'нин зрительдери, мисалы мен бир стартапым бар, IT стартап. Ал UFC'нин абдан катуу фанаты. Болсом абдан жаш жана абдан башы катуу иштеген жигит. Ал UFC'нин күчтүү фанаты да. Аны ойлоп калдым, UFC'ни көргөн адамдар бул негизи баягы түрдүү профилдеги кызыккан адамдар. Анан ошол агрессияга жакын эмес, жөн эле буну көрүп туруп азарт катары көрүшү мүмкүн го деп ойлойм. Бирок өздөрү баягы зомбулукка жакын эмес деп билем да. Бирок ушундай бир көз караштар бар экен. Мисалы UFC'ни көргөн адамдар, тигини көргөн адамдар булар агрессияга жакын болгон адамдар деген көз караш деле бар экен да. Мен ушул мектеп маалында ушул мушташат элек ошол балдар өз менен. Эми болот го эми баарында эле. Ошол мектепти бүткөндөн бери бир эч ким менен бир проблема деле болгон жок да. Ошодон беричи вообще урушпадык деле, талашпадык деле. Башка спортсмендер деле ошондой да, менин көз карашым боюнча. Конфликттен алыс да ММА мушкерлери көбү. Көпчүлүгү ошо конфликттен алыс түз жүргөн балдар да. Бирок окуу учурунда мушташ жакшы көрөт элең да. Эми Шуну айтайыр да. Ошо окуу учурунда ошо агаларыбыз уруштуруу берет, ушундай моменттер болот го. Айла жоктун урушабы элең. Жок, ошо уруштурчубуз ошо. Көп эле болгон эми мектеп маалында. Ошол ата энең каршы болгон үчүн Россияга кетип, ал жактан машыгып, ошол эле турнирлерге катышып, кийин майланып барып, кайрадан деле мушкер болупсуң да. Азыр профессионалдык түрдө мындай машыгып катышып жүрөсүң. Ооба. Ата энең эмне деп атышат? Кабыл алыштыбы? Аз кабыл алышкан азыр. Жакшы бар. Ал кабыл алганга чейин кандай сөздөр болду? Бир унатып көрүштү, теги эле койбойсуң балам дегендей кылып. Жөн эле кой дейт эле бар. Ата энем не кереги бар сага? Андан көрө жөн эле күрөш дейт эле да. ММАге чыгып бекер катык жаракат алып калышым мүмкүн депчи. Мен ушу желаниям өтө катуу эле да бугачы. ММАге чыгып жакшы результат көрсөтөм дегенчи. Негизи эгер ММА мушкери болбосоң, кичинекейиңде ким болгуң келет эле? Милиция болгум келет эле. Милиция? Неге? Мен энем бар болчу, атамдын апасычы, кичинебизде. Мени милиция деп чакырат эле да. Мен ошо 4-5 жашарымда элечи ошондо милиция болом деп кыялданчумун да ошондочу. Сен акыркы боюң чыкканда мен комментарийлер окуп чыктым да. Комментарий эмнеси жакшы экен функцияда перевод кылып эле окуп чыга бересиң. Анан ошол эле кореецтердин комментарийин окусам, силердин
баягы раундуңар бул башкача деңгээлде болду. Биздин Кореяга ушундай мушкелер келген абдан сонун болот экен. Бул абдан жогорку деңгээлдеги бой болду деп көбүнчөсү айттыр да. Өкө тең күчтүү экен. Тиги Харагучи эле. Харагучи да абдан күчтүү. Сен да макташтың. Мен байкашым боюнча ал техникалык жагынан да күчтүү экен. Техника жак сен да жок болбоду деген ошонун даражасы экен. Даражасында катары чыктың. Бирок күч менен алып койдуң окшойт деп ошондой сезим болду да мачы. Жок. Настырдыс менен алгандай болуп сезилди. Кандай болду оюнча? Ал өзү базасы Вольная Барба да, Вольник. Япониянын чемпиону болгон экен 2020-жылы чоңдор арасында. Анан ошо Азия мирге чыгып, результат көрсөтө албай анан ММАга өткөн экен да. ММАде жакшы келе аткан экен. Ошо Road to UFC деген организация бар да, UFC отборочный турнири. Ошонун финалында 70 килограммга чыккан окшойт. Ошондо кытайлык балага утулган экен да. Ал кытайлык уже 2 бой утуп 1 бой жеңилген окшойт UFC'де. 70 килограммда. Буну биз ушу Кореяга барганда деле айтып атышты, техникасы жакшы, сеникине караганда күрөш жакшы. Бар элитный борец, Азияда номер 1 деп. Алар ошентип ойлой турушат, бизде күчтүү боецтер көп да. Центральный Азиядачы, Кыргызстанда. Тем более мен бир весовой категория выше чыктым да, 66 килограммга. Мен 61. Ал 70тен 66га түштү. Сен чыктың 70-66 беттешип жүрө берет окшойт, анча вес кылбайчы. Ошентип айтып атышты, анан күрөш көрсөтөм деп настрой кылатын да азыр. Чыкканда эле мен биринчи күрөшөм, биринчи номер болуп күрөшөм депчи. Ал өзү биринчи кирип мага атака кылып, кайра темп берип неме кылганда утуп алышы деле мүмкүн эле. Бирок мен тезирээк күчтүүрөөк болдум да бул беттеште. Ошондо эмне кандай сапат менен алдым деп ойлойсуң? Мен анын бойлорун көрүп чыктым да, баардык бойлорун. Уже кайсыл жерде кандай кыла, кайсы позиция нелерди иштейт, баарын билип, ошо именно ошого карап даярданып уттум да, изучать этипчи. Ал буга чейин борец менен беттешкен эмес да. Чисто борец мененчи. ММАде борец менен беттешкен эмес. Ошо биринчи борец менен болгон окшойт ага. Акырында, бойдун акырында абдан катуу настроениясы түшүп калды го. Ойлонуп отуруп калганын көрдүм да. Сен анын жанында отурдуң окшойт, бир аз соротуп, мындай жакшы болду, бирок бир-эки нерселерди айттың, эмнелерди айтып аттың ошондо? Бири-бирибизге рахмат айтып, респект деп, you strong деп ошентип баягы. Аңгиче сүйлөштүңбү? Аңгиче жакшы эле билесиң? Жок, кичине. Кайсы сөздөрдү айттың? You strong дедиң. Ошондо респект, you strong деп койдум да. Ал эмне дейт? Thank you деп койдум, ал дагы ошентип эле калды да. Катуу жеңилип кала жаздаган учурда болдуң беле, жана ошол учурда эмне сактап калды деген темада экенлик. Ошол боюнча сен мындай сүртөдөн айтып кеттиң. Анан башка темага эле өтүп кетпейли. Неге? Ошо андай сезимдер эле болгон эмес да. Андай жеңилип калайын деген сезимдер болгон эмеспи? Же ошондой учурлар болгон эмеспи? Жеңилип калгам күрөштөрдөчү. Мындай профессиональный ММАде кичине чарчап калып аткам. Андай бир жолу болду окшойт, ошону айтам го дейм. Эмес деп кеттим да. Кандай болгон? Баягы корейец менен урушканда колуман Кимура тартып кеткен, бирок ошондо Бул баягы Харагучиге чейин. Харагучиге чейин Кимура тартып кеткенде ошол колум үзүлүп кетсе дагы багынбайм деген настрой болгон да. Баары бир чыгып кетем деп чыгып кеттим да ошол жерденчи. Канча кармаган? Кимура бул неме го, абдан опасный го? Бир аз эле, бир 10 секундтай окшойт. 10 секундтай кармаганда. Канча бир эле ошол эле өттү башынан. Азыр колум сынса дагы бербейм дегендей. Ооба. Колум жылып алса дагы неме багынбайм деген. Неге? Ошончо Кореяга барып утулгум келген жок да. Ошондой настрой коюп баргам, өзү не болсо дагы утуп жеңип кетем дегенчи. Сен жана биз маектешип кеткенде Орто Азиядагы мушкелердин арасында ошол эле ММАде Кыргызстан биринчи орунда келатат деп айттың да. Ооба. Бул объективдүү ошондойбу?
Ушу уже казак туугандар деле өзбек туугандар деле өздөрүнүн ушундай подкасттарында айтып жатышат го. Сиз деле көрүп калсаңыз керек. Кандай промоушндар бар? Ошол эле Road FC, Robot FC. Кореядагы, кийин эмне эле Black Combat'та азыр Black Combat. чемпионубуз жок, бирок буюрса Адилет Нурматов же Данияр Точбек уулу алат да, сөзсүз буюрса. Ошолор болгон жатат буюрса. Rising'де бар, Рajabali бар. ACA'де бар, временный чемпион. Времени бирок чемпион да. Чемпион. UFC'де Валентина Шевченко менен буюрса Мыктыбек Оролбайұлы Мыктыбектен үмүттөрүбүз бар. буюрса Мыктыбек Оролбайұлы чемпион болот деп ойлойбуз. Тагы кайсы? Найза беле? Найзада Айжигит Эркебайұлы чемпион болгон. Ал Казакстандагы промоушн. Тагы кайсы бар? Октагон бар. Октагондо чемпиондорубуз көп. Руслан Касымалы уулу деген Бизнесте боец бар, ошол чемпион. Илимбек Акылбек уулу чемпион болгон. 2-3 4-дөй бар экен, анда жок дегенде. Негизи көп чемпиондор азыр. Ал да казакстандык промоушн. Октагон деген. Дагы кандай промоушн бар? Алаш Прайдта Нуржанов Рустамбек агабыз чемпион болгон. Ал да Казакстандын эмеси, лигасы. Казакстан лигасы. Россиядагылардан айседен тышкары баягы хардкор беле? Хардкор Ал же ал поп MMA. Россияда OpenFC деген организацияларда Кыргызстандан чемпиондорубуз көп. MMA серияда чемпион болушкан. Ошол мындай ойлоп карасаң көп эле да, эстесеңчи. Неге кыргызстандыктар көбүнчө ушундай биринчи орунду алып келе алышат? Неге ушундай бир натыйжаларыбыз, жыйынтыктарыбыз бар деп ойлойсуң? Сен чын эле айттың, ошол эле казакстандык подкасттардан же спортчулар деле айтып келип атышат. Мисалы кыргызстандык мушкерлер ошол улуттар арасы лигаларда, промоушндарда биринчи орун же чемпиондор көбүрөөк деп өздөрү казакстандыктар деле айтат. Өзбекстандык подкасттар деле айтса керек, Өзбекстандык деле ошо немелеринде, интервьюларында, журналисттердин балким инстаграмдарында окуп калтабыз ошондой. Казакстандык мисалы биздин бир коллегаларыбыздын подкастында бир айтып кеттир, ошол эле спортсмен бекен же ошондо тренер бекен, ошонукуна бир кошуп кетебиз балким. Бирок сен жеке оюң эмне үчүн кыргызстандыктар ушундай жыйынтык бере алышат деген ой, кандай бир анализ бир жүргүзүп көрдүң беле? Биз кыргыздар мындай жокер калп болгонго табаларыбыз. Мындай кан майдандарда өскөн да. Кыргыздардын баягы күчтүү болсун, слабый болсун боецтерин менен беттешкенде ошо чеченби, башка улуттагы боецтер, Дагестандагылар, орустар дагы айтат да, биз залда сборлоодо жүргөндө кыргыздар до конца урушасыңар. Мындай катты удар тийсе деле эч мындай кайтпай до конца беттешесиңер депчи. Бул биздин тарыхыбыз менен байланыштуу деп ойлойсуңбу? Ушу тарыхыбыз менен байланыштуу деп ойлойм го. Бирок тарыхыбызга караганда казак менен кыргыздын тарыхы бирдей эле да, аралашып эле келгенбиз го. Бир эле улут болуп келгенбиз да. Казактар деле ошондой өжөр калп кайтпайт го алар деле. Ошо көбүнчө биздин боецтер ошо Россияда стройкада иштеп жүрүп эле, мына Россияда, Чечняда ACA Яникс деген организация. Ошол айтканы бир аз тиги бир объективдүү себептерге жакыныраак окшойт. Ошол айтат да, ошолор биз ошол Россияда жүргөндө силер ушу кыргыздар ушундай 12 саат иштеп, анан иштен чыгып дагы тренировкага барасыңар, кыйналып. Анан бойго дагы чыгасыңар, бойго чыкканда дагы до конца урушушат, слабый боецтер дагы депчи. Бирок стройка менен байланышы жок экен. Стройкадан кийин барышат болсо, стройка үчүн эмес, эми башка көбү доставкада, таксиде иштегендер бар. Бул бир улуттук сапатпы деп ойлойсуңбу, мисалы өжөрлүк? Өжөрлүк, улуттук сапат деп ойлойм. Биздин ата бабаларыбыздан өткөн болсо керек. Бирок ата бабаларыбыз казактар менен кыргыздардыкы бирдей эле болуп атпайбы? Бирок Кыргызстанда ушундай жыйынтыктар бар, Казакстанда жок. Казакстанда ошол өздөрүнүн промоушндары көп да, бизде азыр өзүбүздө лига жок. Алар өздөрүнүн ичинде башка боецтер, сырттан боецтер келип урушуп, ошо өздөрүнүн ичинде эле урушкан үчүн кичине результат, сыртта результат болбой атат деп ойлойм. Атак Казакстанда боецтер күчтүү да, көбү. Мен тааныган билгендерденчи. Өзбекстандык кандай акыл? Азыр Өзбекстандыкы чынында Өзбекстанда MMA жакында эле ачылды, бирок өтө жакшы уровеньге чыгып алышты да булар. Аз убакыттын ичиндечи. Булар боецтери дагы азыр жакшы деңгээлде да.
Тажикстандачы? Тажикстанда деле күчтүү боецтер көп азыр, чынында өтө күчтүү боецтер бар да, UFC'де дагы, ошо ACA'де дагы. Жакшы өсүшү да тажиктер дагычы. Тажикстанда дагы MMA запрет го. Расмий түрдө запрет бе? Расмий түрдө запрет аларда. Бирок баягындай любительский бойлорго уруксат берген да. Мисалы ошол контракт түзүлгөндө сени чакырышканда, мисалы чемпионский бой же ошондой полный переезд, ошол эле жүрүш турушуңду, жатканаңды, тамак ашыңды баардыгы эле ошол организация каржылайбы? Кандай болот бул жагы? Организация каржылайт баарын. Биз барып ошол салмакты көрсөтүп туура беттешке чыгып беребиз да. Бизге гонорар берет алар. Кандай гонорар мисалы? Полный команда кетет ал гонорар, налогдор менен бирге баары биригип бе? Ооба. Ошол Гран-приники бир канча, бир $50,000 чыгабы? Гран-приники ушу $100,000 болчу да. Общий. Сен $100,000 алыпсың анда? Жок, мен гран-приден чыгып кеткем да. Травма алыпчы. Ошо гран-принин финалды эми болот окшойт. Ошол утканы менен мен коебуз да азыр алар. Мына курдук кандай куралдың анда азыр? Мен ошо 66 килограммдыгын поясы вакантный болчу да. Куруч. Чемпион жок болчу. Ал дагы 2 беттешин утту, мен дагы 2 беттеш утуп келдим. Экөөбүздү коюшту да вакантный титулгачы. 65,5 ба? 65,5. Тиги гран-при ал канча? Гран-при ал 63 килограмм болчу. 63 килограмм. Ал жака дагы татыктуусуң азыр? Азыр гран-приге чыкпайбыз эми, мындай. Жөн эле беттештириши мүмкүн да ошолор утканы мененчи. Неге? Организацияга кызык окшойт. Мен өзү 63-кө баргам да ал жакта. Ошол мен жаракат алып чыгып кеткенден кийин ошолор чемпион болгону менен мындай көрөйүн деп атышат. Так биз даярбыз, если жакшы условия беришсечи. Сен өзүң ошондо жаракат алып калганда өкүнбөдүңбү? Гран-при кетип атканда. Кандай болду ошону айтып берчи, кандай темпте кетип аттыңар эле? Не болуп ушундай чыгып кеттиң? Формабыз аябай жакшы эле болчу да. Сбордон келип, 2 сбор кылып келгем да, биринчи сборум ошо Дагестанда Хайп Нурмагомедовдун залында болгон. Андан кийин келип Москвада Evolgym деген зал бар, ошол жерде сбор кылып, ошол биринчи беттешибизди утуп, кара келип Кыргызстанда эле даярданып атканбыз, мындай жакшы формада болчу. Биринчи беттешти кореец менен кылгансың? Жок, япон, ошол Харагучинин байкеси менен. Ошо экинчи беттешке даярданып атып, жаракат алып калып, ушу настроениябыз түшкөн аябай. Эч нерсеге желание калбай калган да. Жаракат бул жерде тренировкада эле алып калдыңбы? Ооба. Кандай болуп алып калдың? Ошол күрөшүп атып, бутум тайып кетти да. Ошол менен задний крестообразный связка үзүлүп кеткен экен да, көрсө. Баса албай жүргөм 1 ай чолоңдоп. Ошо беттешке чейин айткан эмес да аларга сразу жаракат алып калдык деп. Может, жакшы болуп кетеби депчи. Рентген андай мындай кылдырбадың беле? МРТ кылдырганбыз. МРТ кылдырып. Ошо үзүлүп кеткен экен да. Азыр дагы повторный МРТ кылдырдык. Ошол түзүлгөн боюнча эле. Тигил чемпионский пояска кандай гонорар болду? Ал бир 20 тегереги окшойт анда. Жок, ага жетпейт. Нормально эле бирок. 15 тегереги. Ошондой болду. Тиги менен салыштырганда кыйла азыраак экен анда. Ооба. Ал гран-при болчу да. 7 эсе. Кап. Ушундай жөнөкөй эле бут тайып кеткен жерден эле. Ооба. Мындай зал өтө баягындай тер болуп кеткен да адамдар. Суу болуп кеткен, ошондо тайып кеткен да. Күрөшүп атыпчы. Случайно эле ойдо жок жерден элечи. Өкүнбөдүңбү? Аябай өкүндүм, чынында. Жакшы возможность болчу да ал жерде. Жакшы формада болчумун. Мындай уверенность дагы жакшы эле да, мен утамын дегенчи. Көзүм дагы жетип калган эле, бирок Аллагын каалоосу болду да бул. Бунда бир жакшылыгы болду да, кийин баары бир чемпионский пояс туттум да ал жактан. Буюрса.
Бала чак кезиң боюнча өзгөчө мындай жеке терең бир маек кылып кетели. Негизги ММАга кызыккан мындай переломный момент деп коет го. Терең кызыгып ушул атаңдашуу жолуна кирген кезиң ошол Бакең менен кичинекейиңде атаңдашып жатып мындай ойношуп урушуп туруп кызыгып кеткенсиң окшойт. Ошол чынбы? Ошол Байкем менен дагы ушундай моменттер болгон да кичине. Биз жаштыгыбызда көчөгө чыксак эле мындай бизден чоң агаларыбыз күрөштүрүп берет эле, мындай мушташтырып берет эле. Мындай өзүбүз менен тең балдар мененчи. Ошентип эле чоңойдук да. Ошентип кызыгуу пайда болгон да. Бир тууган агам ошо мен биринчи ошо самбого барганда ал ММАге барат эле да. Ошондо мен дагы кызыгат элем да ММАге баргым келипчи. Бирок менден чоң агаларым мага айтышат эле да, сен күрөштү жакшылап үйрөнө бер. Күрөштөн чыгып, күрөштүн пайдасы көбүрөөк депчи. Ошолор айткандай эле ошо күрөштүн пайдасы көбүрөөк болду да. Кандай окуялар болгон? Кызыктуу окуялар. Ошол эле мындай көрүшүп атыппы же бир окуянын негизинде сенин кашыңбы же Бакеңдин кашы мындай бир сыйрылыппы, жарылып калган экен эле. Кандай окуя эле ал? Көбүнесе эми ошол үйдө атам иш айтып кетет да бизге. Ошол иш кылып атып эле. Сен кыл, мен кыл болуп ошентип урушуп кеткенбиз да бирде. Мындай ойноп атып эле Көрүшүп кеттиңер, журушуп кеттиңер. кичине урушуп кеттик да, анчалык деле эмес. Ошо агам эмне болду, экөөбүз кичине урушуп аттык эле, бир карасам мен жерде жаттым да. Мындай кан кетип аттыр. Сенде Турсам менен чоң акам, үкам кечирип кой, ата элебедим деп аттыр да. сен өзүң жоготуп койдуң белең. Жок, өзүм делем ошо кан кетип калды анан. Экөөбүз барып кара титирип келгенбиз да. Ал кантип муштун мененби же Ушту менен болгон го. катуу сооптур Атама айткан эмеспиз үйдөгүлөргө, ошо экөөбүздүн ортобузда калган да. Тиктиргениң билинбей калды үйдө. Тиктирген билген, эми башка шылтоолорду айтып койгонбуз да, ушундай иш кылып атып ушундай болуп калды деп. Азыр ошондо биринчи жолу айтасыңбы? Атең азыр эми биринчи жолу болуп кетеби? Биринчи жолу. Ошол күнү ичиңде чечим бербедиңби ММАга чемпион болом деп? Жок, анда ММАге чыгам деген ой деле жок болчу да. Биринчи спортко барган. Анда самбис болом деп ойлогом да, самбого. Ал учурда самбис болом деп жүргөн кезиң. Бакең ал учурда уже ММА. Ал ММАга барчу да. Мухаммед Умар деген залга барат эле. Мен алышка барат элем. Кайсы учурда мен баягы айткан кезиңде турнирлер көбүрөөк болот экен. Ошого борьбага өтөйүн, кийин борьбадан кийин самбодан борьбага, борьбадан кийин анан ММАга өтүп кеткен. Неме ММАга өтпөй күрөшүп жүргөм ошондо делечи. Только грэплинг күрөшүптү. Вольная борьбадан кийин грэплингди жакшы өздөштүрүп, анан Кыргызстандан деле 1-2 чыккам. Баары бир ошо Москвага барып жакшы результат болду да. Ошону билбеген адамдар үчүн түшүндүрүп коесуңбу, ошол грэплинг менен борьбанын айырмасы эмнеде болуп кетет? Грэплинг менен борьбанын айырмасы жана грэплинг менен джиу-джитсунун айырмасы. Грэплинг вольная борьбада баягындай сабмишн жок да. Болевой алмай жок. Болевой алмай жок. Анан грэплингде ошо күрөштүн баардык түрү да, сабмишн дагы, баардык күрөштүн түрү бар жана болевой дагы бар. Болевой дагы бар. Джиу-джитсу деле ошо грэплингге окшош эле почти. Правилалар кичине бөлөгүрөөк да. Ата көкө бир эле спорт. Джиу-джитсуда ошондой эле болевойлор бар, бирок урмай дагы бар окшойт да. Жок, ал неме? Комбат грэплинг деп чыгат азыр. Бетке урма жок, денеге урмайлар бар. Ошондойлор да, ошондой боевой самбо сыяктуу болуп кетет окшойт да. Ошондой версиялар да чыгып калды азыр. Неме депчи? Комбат грэплинг деп чыгат абы. Джиу-джитсу менен грэплинг анда бирдей эле экен. Бирдей эле. Урмай жок, жалаң эле болевой жана күрөш. Жалаң күрөш анан ошо сабмишн деп да. Достор, жана эле айтып кеткендей эле сюрприз коногубуз бул биздин Рыскелдинин өзүнүн
тренери, колдоочусу, продюсери да болуп кетесиңерби, промоутер да болуп кетесиңерби? Урматбек Полот мырза, кош келдиңиз. Кош болдуң. Бир өзүңүз айтып кетесизби, кандай түрдө тренер болуп кетесиз, кандай тренерликтен тышкары кандай колдоолорду, кандай иштер жүргүзөсүздөр? Мен өзүм жеке жагымды айтып кетсем, ошол эле Робот ФСде финалдагы урушту көрүп атканда сиздердин бетиңерди артынан көрүп турдум да, кыйгырып тургандардан кийин баягы курду алганда артынан келип туруп ММА жөнүндө айтып кет деген сөзүңөрдү ошолор баарын көрдүм да. Өзүңүз дагы бир кыскача айтып кетесизби? Так, ассаламу алейкум баарыңарга. Биринчи кезекте биздин атыбыз Урматбеков Полотбек болот. Так, тренер дегенде кандай? Эми көбү тренер десе бул ошол лапа койгон же болбосо бир күрөштү үйрөткөн эле адамды ойлошот да, спортсменгечи. А тренер дегенде биз эми тренердин кызматы өтө көп болот. Биринчи кезекте ошол ыкмаларды үйрөтөсүң, кандай тактика коюшту бойго үйрөтөсүң. Анан карьераны кантип алып кетиш, биринчи карьеранын башташында кандай соперниктерге туш кылып салыш. Ушундай тренердин кызматы аябай көп. Мындайча айтканда, көп спортсмендин көп жагынан тренер болобуз. Рыскелдинин мисалы айтсак. Рыскелдиден тышкары Марселдин да тренери болосуңар деп билем. Да, Марсельди дагы ошол биринчи ошол 2017 жылы же 16 жылы ушу толук эстей албай атам, ошол жылы мага биринчи Москвада келген. Марселдин да тренер болобуз. Азыркы учурда дагы. Азыркы учурда дагы ал Москвада карьерасын улантат, ошого байланыштуу ар бир соперниге чыкканда сөзсүз түрдө ага тактика коебуз, тандайбыз дегендей дайым кызматташтыкта болуп, ошол карьерасын жүргүзүп келди агабыз. Бой болгондо силер да барып турасыңар да? Кээ биркилеринде барам, менде дагы просто азыркы учурда ушу көптөгөн мушкерлер бар профессиональный. Кээде убакыт болуп калганда барабыз. Бирок основной бойлорунда барып келебиз. Ушундай. Негизги жумуш кандай болуп кетет? Баягы бой болгондо аркында турган секундант деп коелу, эмне деп коет эле? Секундант деп коет. Секунданттыкта болуп бересиңер, коучта болуп бересиңер, ошондой да, же секунданттар башка деген болот? эми основном ошо тренери да. Анан же болбосо секундант болуп ошол жанында спарринг партнеру да барса болот. Неге дегенде ал мушкерди билет да, кандай тактикада коюшун. Көбүнчө эми тренерлер барганы жакшы. Неге дегенде мен азыр профессионалдуу уровеньге келип калды. Менин мушкерлерим да, мисалы Рыскелди чоң уровеньде урушуп жатат да. Ошого байланыштуу биз барып болгон себепти кылышыбыз керек да ал жердечи. Болгон себепти кылып, ошол тактика коюп, болгон мүмкүнчүлүктүн баарын себебин колдонуп, ал жерде тактика коюп берип же подсказка кылып, ошону айтсак, анан биз өзүбүзгө мындай толук кандуу ыраазы болобуз да. Эгер биз барбай калсак, мындайча айтканда, өкүнүү же болбосо менин айыман жеңилип калды деген ойлор пайда боло берет да. Ошого тренердин ар бир спортсмендин жанында болгону бул жакшы. Кайсыдан спортсмендер бар азыркында сыймыктанып жаткан Рыскелди менен? Негизинен ошо Атаман деген ошто спорт клубту ошо биз азыркы учурда башкы тренерибиз плюс медиа жагын, кандай өнүгүү жагын карайбыз дегендей ошо Алтынбек Мамашев деген досубуз бар. Ал азыркы учурда өзү да профессиональный мушкер. Ошол экөөбүз ошол клубту жетектеп келебиз. Ал жерде ошол мушкерлерди айтсак, биринчи ушул сап башында Алтынбек Мамашев турат, Абдулда уулу Бекболот деген мушкер бар. Азыркы учурда ошо да Бекмырза Досматов деген Америкага жөнөткөнбүз, карьерасын улантат. Рыскелди Душеев, Есей лигасында бир мушкерибиз бар, Көчөрүп Азат. Еще дагы көптөгөн мушкерлер бар дагы кошумча. Мындайча айтканда. Кандай пландар, кандай көйгөйлөр? Тренерден дагы бир угуп көрөлүчү. Кандай плюстары биздин ошол эле Кыргызстанда же ошол эле Ошто ММАда эмне болуп атат? Кандай ойлор бар негизи? Эмне менен бөлүшүп кетсеңер келет азыркы биздин көрүүчүлөр менен? Негизинен айта турган ойлор кеңири көп десек болот. Биринчи эле кезекте азыр ошо актуалдуу тема болуп атат бизде ММА тармагында. Неге дегенде бул ММА тармагындагы
спортсмендерди негизинен көбү баягы тарбиясыз деп ойлошот да. Ошого байланыштуу биздин азыр негизги максат ушул мушкерлерге биринчи кезекте конечно ММА тармагынан эмес, башка жактан тренировка же 2 күн тренировка кылып, 1 күн тренировка кылып жаман жагын көрсөтүп койгондордун айынан ушундай система пайда болуп калып атат, ой. Ошого биздин көз караштар. Ушул ММА тармагындагы спортсмендер бизде азыраак сүйлөйт, медиа жагындагы азыраак, көбүнчө результат эле көргөзүшөт да, скромный көбүнчөчү. Неге дегенде бизде мусулмандык сыпат бар. Көп сүйлөбөйт, иш менен доказывать этишет да. Ошого биз азыркы учурда кичине проекттер, идеялар бар. Ошо Кыргызстандагы ММА мушкерлерине медиа жагын, илим жагын, билим жагынан дагы ошол көбүрөөк ушундай нерселерге катыштырып, сүйлөтүп, даярдыктар кандай болот, процесстер кандай болот, негизи спорттун ичинде эмнелер бар, картинаны эле көрүшөт да 15 мүнөттүк. Ага чейинки даярдыктар бар бизде, ага чейин психологический, моральный. Канча жылдык балким даярдык. Не только спорт залда, бул чоң иш да бул жердечи. Ошого бул ММА тармагында ушул процесстерди жакынкы арада ушу элге көрсөтүп чыгара турган идеялар бар. Буюрса мушкерлерибиздин бул тармак кандай десем, бир 3-4 жыл эле болду да Кыргызстанда өнүгүп жатканына. Неге дегенде мурун кыргыз спортчуларында эмне бар десе, бизде эң биринчиден бул орусча айтканда воинский дух бар да кыргыздарда. Характери аябай күчтүү. Характерге мурун бизде тренерлер жакшы болгон эмес, же болбосо подготовканы билишкен эмес. Бизде жана физический жактан, характер жагынан кыргыз жигиттери аябай күчтүү келет да. Ага техниканы, анан правильный тренировканы, анан туура адеп акылакты үйрөтүп койсок, результат мына келип атат ушечи кыргыз спортчуларында. Ошондой. Биз да ошону Рыскелди менен сүйлөшүп көрдүк. Эмне себептен Орто Азияда азыркы эң негизги жыйынтыктарды көбүнчө Кыргызстандан бери ачыптыр деп бир ошону жиликтеп көрдүк да. Бир салыштырып деле көрдүк. Бул жада калса дагестандык спортчулар менен салыштырып көрдүк. Анан ошондо кыргыздардын, кыргызстандык спортчулардын өзгөчөлүгү, өзгөчө сапаты эмне экен, уникалдык сапаты эмне болуп атат деп бир ой жүгүртүп көрдүк. Сиздердин оюңар болсо керек ошол боюнча дагы. Эмне үчүн кыргызстандыктар азыр көбүнчө түрдүү лигаларда чемпиондук курларда болуп атышат? Бул жерде бир баягы дайыма айтылып жүргөн сөздөр келет. Баягы кыйын турмуш күчтүү адамдарды жаратат дейт го. Именно ошол ММА спортчуларында азыр жашоосу кыйын чынында. Өздөрүнө өздөрү спонсор. Эч бир мамлекеттен же болбосо бийлик органдарынан эч кандай поддержка болбойт. Алар өздөрүнө өздөрү спонсор болуп, өздөрүнүн убактысын, өздөрүнүн каражатын сарптап, мындайча айтканда, өз жанынан бардык нерсени сарптап, результат көргөзүп, кыргыздын желегин көтөрүп, Кыргызстандын жигиттеринин намысын көтөрүп, дүйнөгө алып чыгып атышат. Бекер чыныгы Алланын ушул ихлас менен алып чыгып, плюс өздөрү дагы ошо ийгиликтерге жетип атышат. Ошол тартипте, ошон үчүн дейм. Эгер ушул нерсеге кошумча поддержкалар болсо, официальный колдоолор болсо, анда дагы да өнүгөт деген ойдобуз. Негизинен. Жана сүйлөшкөндө эле өжөрлүгү үчүн эле болуп кетаптыр да, катуу калуу жана өжөрлүгү менен. Эгер спортсмен ушу жашоодо дагы, спортто дагы ушундай характерлүү болсо, ММА спорту эмне менен айырмаланат? Ошону айтайын. ММА спорту бул башка спорттордон айырмаланып, бул жерде эң биринчи ошо характер керек, өжөрлүк. Мисалы, вольный борьба, греко-римский же башка дзюдодо основном техника, физика колдонсо, бул ММАде характерсиз эч качан результат көргөзүлбөйт. Неге дегенде, бул жерде баягындай оор нерселер болот. Ошого характери бар бала гана результат көргөзө алат. Чынында өзү основном ошо вольниктер, гректер деле ойлошот баягы. Чыныгы ММАде чоң результат көргөзүш өтө кыйын да. Анан жөн эле баягындай кичинерээк лигаларга чыгып, 1-2 бой өткөрүп, окшоштуруп, ютубтарга чыгып койерсе, ал
ал результат эмес. Билбейм. Ал дагы жакшы эле жыйынтыкка деп ойлойм бирок. Дагы ошол Кандай болсо да жаңы чыгып келаткан спортчуларга дагы дем берип коет да ошондой жыйынтык болгондо. Ошол эле мисалы Самат кыргыз. Жыйынтыгы кандай деп ойлойсуңар? Самат ал жашынан ушул эң кичинесинен баштап ал спортто. Ал спортсмен, бокста келген. Ал чыныгы спортсмен. Кийин ошол кулачный бойго чыгып, аябай бир чоң результат көргөзүп, Россиядагы кыргыздардын мигранттардын мигранттарга дагы дем берип койду окшойт, дем берип, пиар жагын дагы алып кетип атат, ал профессионалдык спорт жагын да алып кетип жатат. Самат ал реальный мындай тренировка кылган спортсмен. Плюс медиасы дагы аябай жакшы бала. Сиздер азыр өзгөчө фокусту медиага дагы коюп атасыңар окшойт, Да, азыр эми өнүгүп атат да бизде эми ошого азыркы учурда ошо медиа жагын спортсмендерге ошо түшүндүрүп алып кетишин үйрөтүп атабыз, айтып атабыз дегендей. Анда бир өз айтып коеюн, ошол өзгөчө Оштогу көрүүчүлөр үчүн, Оштогу ММАга кызыккан спортчулар үчүн, ошол эле продюсерлер үчүн, мушкерлердин продюсерлери болобу же кимде промоутерлери болобу же менеджерлердин баарын айтып коелу. Полот мырза ошондой бир сервис ачасыңар окшойт, медиа колдоо же медиа партнердук же медиа ишин жүргүзүү организациясы болобу сизде? Жакында бир проекттер бар эми ошол медиа тармагында, ошол спортсмендердин билимин, илимин өнүктүрүү тармагында же болбосо пиар жагын өнүктүрүү тармагында кичине иш жүргүзгөнгө пландарды коюп атабыз. Буну ачык эле айтчы, ушундай койдук, эми баштайбыз. Көргүлө, мисалы бул жерден уже башталды деп айтып кетиш керек. Каласа. Сиздин бир сөзүңүз бар эле, азыр айтып кетейин деген. Айтыңыз. Негизги маселе ошо, мен азыр спортсмендерге бир кичине кайрылып, спортсмендердин Кыргызстандагы көрөрмандарына. Эмнеге дегенде спортчуларга ушул биринчи кезекте кайрылуум ушул жыйынтыкка эле карай бербей, тренировкага, жыйынтыкка же болбосо ошол спорттук результатка эле маани бере бербей, биринчи кезекте ошо билимге, илимге маани берсек, көбүрөөк окусак спортсмендер, элдин астына көбүрөөк сүйлөп чыксак, ошондо кыргыз спортунда өнүгүү да болот, популяризация да болот. Эмнеге дегенде азыр ойлошот экен, көбү азыр анча-мынча блогерлер же бир башкача бир окуу тармагында жүргөндөр ойлошот, Кыргызстанда же 99% эркектер китеп окубайт депчи. Ошон үчүн биз спорт тармагындагыларга кайрылып кетем. Китеп көп окушсун. Биринчи кезекте окуу, илим, тарбия керек. Анан спортивный результат, күч кубат керек. Ушуну айтмакмын. Жана көрөрмандарга дагы, элдерге айтып кетмекмин. Биздин кыргыз спортсмендери күч жагынан эле эмес, акыл жагынан дагы же башка илим, билим, тарбия жагынан дагы аябай сыпаттуу келишет. Ушундай. Кандай кылайлы анда, буюрса жыйынтыкка коелу. Биздин тренерден баштайлы, балким анан эң акыркы сен жыйынтыктап бүтүрүп бересиңби? Полот мырза, сиз кандай бир абдан сонун нерселерди айтып кеттиңиз, китеп жөнүндө дагы, окуу, билим жөнүндө дагы, медиа жөнүндө айтып кеттиңиз. Чын айткан, сиз айтар сөзүңүздү айтып койдуңуз деле окшойт, бирок балким дагы бир сөздөр бардыр. Сиздин сөздөрүңүз бизге бал катары келип атат. Ар бирибиз ушул үй бүлөбүзгө, ата энебизге ыраазычылык билдиребиз. Жана сиздерге да рахмат, ошол студияга чакырып, Нурлан аке, сиз не только спортсмендерди кайсы тармакта өнүгүү болуп атса, кайсы тармакта жакшы адистер чыгып атса, ошолорду биз көрүп турабыз. Сиз чакырып, алардын ойлорун ачып, элге бир пайдасы тие турган блогторду, подкасттарды алып барып атасыз. Бул да болсо элге кызмат, элге пайда дегендей терең ыраазычылык билдиребиз. Жана кайсы тармакта болбосун ушул колдоп жаткан ар бир сферадагы кыргыз элине, кыргыз жарандарына терең ыраазычылык билдиребиз. Ар бир инсан спорт менен машыксын. Бул спорт дегенде только профессиональный спортту түшүнбөш керек. Ар бир кыргыз эркеги же болбосо аял дегендей бул спорт менен машыгыш керек. Спорт бул ден соолук, спорт бул коргонуу. Спорт бул ар бир профессиядагы адамга керек.
ошол рахмат баарыңыздарга. Рахмат Болот мырза. Сиз айткандай эле биздин аракет чын айтканда биздин сыймыктанганыбыздын эле көрсөткүчү. Биз ошол биздин спортчулар менен сыймыктанган үчүн өзүм ушу сүйүнүп эле силер менен маектешип подкастка чакырып кетем. Силердин кылган мээнетиңерге тазим катары бул биз да ушул иштерди жүргүзүп атабыз. Силердин келип убакыт бөлгөнүңөргө рахмат биринчиден. Жана биздин негизги себепкерибиз Ырыс келди. Эми бизди ата эне бир туугандарыбыз көрөт, ошолорго салам жолдойбуз. Анан ушу мени колдогондорго, агаларым, досторум баарына ыраазычылыгымды айтам. Бул биздин биринчи подкастыбыз да. Толук ойлорумда жакшы жеткизе албадым, буюрса кийинкисинде жакшы даяр болуп келип, жакшы ойлорубузду жеткизебиз деп ойлойм. Катачылыктар көп кетсе кечиресиздер, не то сүйлөп алсак, может. Сон достор, бул Мирзаматов влог, бизде конокто Дүйшеев Ырыс келди. Роуд FC деген лиганын чемпиону жана Ырыскелдин тренери Урматбеков Болот мырза. Бир эле Ырыскелдин эмес, дагы болуп аткан чемпион жана калса келип жаткан дүйнөлүк чемпиондун тренерлери, продюсери жана медиа компаниянын негиздөөчүсү деп кетейин. Жана ошондой эле силер менен бирге Нурлан Мирзаматов файтинг тууралуу бир подкаст кылып маек кылып кеттик. Сизге да чоң рахмат сунуш кылып чакырганыңызга. Келгениңерге рахмат. Рахмат, алла разы болсун.